Нурсултан шаарында дүйнөнүн мыкты жаш обончулары аныкталды. New Music Generation биринчи эл аралык сынагынын жеңүүчүлөрү аныкталды. 41 катышуучу өнөр сынагынын лауреаты аталды. Эскерте кетсек, онлайн режиминде өткөн сынакка 35 жашка чейинки жаш композиторлор атсалышкан. Жалпы жарышка дүйнөнүн 24 өлкөсүнүн 115 композитордон 200-дөн ашуун партитурасы жиберилген. Алар симфониялык, камералык жана вокалдык чыгармалар деп 3 топко бөлүнүп, эл аралык даражадагы өнөр адамдары баалашты. Максаты классикалык жана заманбап академиялык музыканы даңазалап, жаш обончулардын талантын колдоо. Даже сам факт того, что такое огромное. Өлкөбүздө биринчи жолу уюштурулган ири музыкалык иш-чара Казакстандагы жаштар жылын татыктуу деңгээлде жыйынтыктады. АКШ, Канада, Мексика, Чили, Азия континентинен Кытай, Жапония, Малайзия, Иран, Европа менен КМШ'нын бардык өлкөлөрү сынакка жигердүү катышты. Керек болсо, узак убакыт бою уюштурулуп келген салттуу европалык овондуу сынактарында катышуучулардын географиясы дал ушундай кеңири масштабта болбойт. Бул жерде сунушталган партитуралардын кескөй сапаты менен деңгээли дүйнөнүн мыкты сахналарынын төрүндө аткарууга татыктуу. Достоин лучших залов мира.